Баткенде 11-ден 17 август аралыгында Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасын демаркациялоо, делимитациялоо боюнча Кыргызстан менен Тажикстандын өкмөттүк делегацияларынын укуктук маселелери боюнча жумушчу топторунун топографиялык жумушчу топторунун кезектеги жыйыны өттү. Жолугушуунун жүрүшүндө тараптар талкуулантып, калган тилкелерди Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек ара сызыгынын өтүүсүн сыпаттоо боюнча сунуштар менен алмашкан. Тараптар калган аймактарды сыпаттоо иштерин келерки жумада Тажикстан аймагында болуп турган кезектеги жолугушууда улантат. Жыйынтыгында тиешелүү протоколго кол коюлду, жолугушуу достуктун жана өзара түшүнүшүүнүн кырдаалында өткөндүгү. Варланат.